Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 19-ноябрь 2023-жылы биз Ноокат районуна караш Кызыл айылына келдик күрөшкө. Ушул жерден маалымат алабыз, бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Караңыздар. Атайын айтылуу атага алыска кеткен. Урматтуу туугандар, бул болуп атат, караңыздар. Ноокат районуна караштуу Кызыл айылында. Халкыбыздын артында тойго келген экен деп, тойду көрүп кетсин деп, элге чатан турбайбы. Анча мынча инсандарыбыз иши жок, бирок семечка менен иши жок. Жөн эле отурушат. Ошондуктан анча мынча бир жакшы кийине тургандар. Таша! Таша! Жолуна бир торпо кайтышы 5000. Судьялар алып келет, ким жогоруга алып барган ким, ылдыйга алып түшкөн ким. Анан тааныштырып сооруну берген биздин милдет. Радиотеге кач турабыз. Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, азыр убакыт кызып жатат. Жогоруга битте торпок деди, ылдыйга алып түшсө 5000 сом болот. Караңыздар, урматтуу туугандар, Ноокат району Кызыл Тейт айылында болуп атат. Жогоруга алып барган бир пай соорундун ээси Ноокат району Кара-Таш айылы. Ата-бабабыздан өткөн Абылас балбандын уулу, өзүбүздүн инибиз Нурсултан балбандын урматтуулар, астында минги бар. Кара-Таштан көчкөн абабыздын аты Көкмончок. Кудайга шүгүр, мынакей саякерге алдында турат. Нурсултан, кел укам, билекиңде күч кетпесин. Бүгүнкү биздин Эргеш аға, келиңиз, мына биринчи соорундун ээси Нурсултан балбан. Буга турат. Эргеш аға, бери карап коебуз. Кел, Нурсултан, жакыныраак кел укам, Көкмончок менен азамат. Көз мончок деген ат экен. Калелиндик ат экен. Ноокат районуна караш Калелин айылынын аты экен. Көз мончок дейт. Битте тайыпты. Урматтуу туугандар, караңыздар. Аттар келип жатат убактан. Арага өттү Нурсултан балбан, пай соорунуңду берет. Айтышы 5000 сом соорундун ээси Ноокат району Кызыл Тейт айылы. Өзү жаш, бирок билеги күчтүү. Эрмек балбан. Кызыл Тейттик Эрмек балбан 5000 соорундун ээси болду. Алдында минген ат Эрмек. Узуга койбой эле туруп. Эрмек балбандын астында минген аты Кызыл Тейттин Шумкар балбандын Мөрү деген аты менен баштап отурат. Эрмек, келчи, дуа кылайлы. Сайда бир тай кошпой болду. Той ээлерине азаматсыздар. Мына ушинтип бири бирибизге тай жетелеп барабыз тойлордо, туркук жетелеп барабыз тойлордо. Жогоруга айда, балбан. Кимдин такымында болсо дагы жогоруга каратып айда. Бир торпок. Ким калыстык кылган болсо, калыстыктан бир аз тайган болсо, Аллах Тааланын алдында акыретке барганда албетте жоопкерчилик бар. Бүгүн эли журттун алдында эптеп качып кетишиңиздер мүмкүн жоопкерчиликтен. Бирок Аллахтын алдында жоопкерчилигиңиздер бар, урматтуу калыстар. Ортодогу калыстар өтө так болуңуздар, сак болуңуздар, эч кимден коркпоңуздар. Таштаган таштайт, билеги күчтүү таштайт. Улактын өзүгө ишенген, билеги күчтүү гана инсан жаман. Аллах Таала насип кылган болсо, баардык шаарынын баардыгын бир гана инсан чыгып кетет. Эгер насип болсо, насип болбосо, мен деген палбан болсо дагы, бүгүн аты үстүндө жок гана экен, улак тамаша кылып кетет. Кимге насип болгон болсо, бүгүнкү соорундардын баардыгын алып кетиши мүмкүн. Ошондуктан бирөө таштап аткан болсо, экинчи палбан ага кызыкканбай эле коюңуз. Ичиңизди оорутпай эле коюңуз. Аксакалдар тамаша кылсын деген. Ал эми жаштар чоң каналдарга чыгып алып, болбосо тамаша кыла бериң. Nima tushyapti mashinada? Shu yerda tomosha qilamiz deb bitta nima qilamiz? Sharkani. O'lani man kiyib. O'tirashetga. Урматтуу туугандар, улак кызып жатат. 2023 жылдын 19-ноябрь күнү Кызыл Тейт айылы, Ноокат районуна караш Кызыл Тейт айылына улак кызып жатат. Көрүңүздөр, урматтуу туугандар. Алыстан кайсы өлкөдө болсо лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Кызыл Тейт айылынанбы, Ноокат районуна болсо лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Дагы чыгарабыз биз, Кудай кааласа. Дагы чекет эле тартып атабыз, караңыздар. Ол жакта туура келбейт экен, караңыздар. Улак кызып жатат азыр. Өйдөгү алып чыкканга битте тотпок деди, башка алып түшкөнгө 5000 сом деди. Азыр ким алат экен билбейбиз. Азыр бир тайды калелиндик бала утту, 5000 сом Кызыл Тейттик бала утту. Экөө тең ноокатка ноокаттар утту. Азыр топокту ким утат эми көрөбүз. Улак ушул жерде эле кызып калды. Жылбай атат аттар, урматтуу туугандар. Ноокатка жөнөтүп өткөн ноокатталуучулары. Биз көптөн бери чыкпадык эле, эми чыга баштадык, Кудай кааласа. Эми мындан буяка такай чыга алабыз, Аллах насип кылса. Ноокатка жөнөтүп өткөн алы кичине дем алыш болуп калды эле, Кудай кааласа эми мындан буяка чыгабыз. Бизге лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, колдоп коюңуздар, урматтуу туугандар. Ali. O'sha kiyatuvdi. Siyoni qo'y. Ana ulag'imni qo'y yeto. Урматтуу туугандар, улак кызып жатат, караңыздар. Ноокат районуна караш Кызыл Тейт айылында болуп жатат. Караңыздар. Аттар келип жатат, урматтуу туугандар. Piyoda mana qachi. Yerga mashina stachi. Yerga oladi. Rashid. Айланайын, айланайын деген сөз угулат экен. Башка эч нерсе деп аталарыбыз улак чапканда. Айланайын, кой бер, айланайын. Жетелеп кой, айнанайын, башка кыл деген. Башка сөз айтпаптыр аксакал аталарыбыз. Только айнанайын дептир. Ошондуктан, жаштар, силер дагы ушундай эле бири бириң Улан Балбан алып барып таштап отурат. Алдындагы минген ат Тапандык Байыш агабыздын аты. Байтору деген ат менен таштап отурат. Кең Улан ака, бир дуба кылыңыз эми ушул жерде. Соорундарды айтып коебуз, Рысбек. Калганыбыз кетебиз. Бул жерде палбан эле калса болду. Ассаламу алейкум. Мына алыс жакындан келген меймандар. Бардыгыңыздарга ден соолук каалайбыз. Узун өмүр, чын ден соолук каалайбыз. Мына Эргеш ака, неберелериңизге той кылтат экенсиз. Ушунча элдин башын бириктирип той кылган, эхсан кылган. Эхсандарыңызды Аллахым кабыл кылган болсун. Уулуңуздун урматын, кызыңыздын кызматын кылың. Дайыма ушундай жакшы күндөрдө жолугуп, жакшы тамашаларды өткөзүп жүрө беришке мындан Аллахым кабыл кылган болсун. Аллахым эмне тилесеңиз, тилеген максатыңызды берсин. Жылгаңыз жылкыга толсун, короңуз койго толсун. Неберелериңиздин, уулдарыңыздын, кыздарыңыздын Ноокатыр району Кызыл Тээт айылы Болот Болмон алып келип таштап отурат. Астындагы минген ат өзүнүн аты. Келиңиздер, 5000 сорун дуа кылдырыңыз. Омин, ассаламу алейкум. Алыстан жакындан келген меймандар. Хуш келипсиздер. Ушу акелерибиздин ниетиге жетсин. Бөдө кыргызстан жакшы ойноп кетиңиздер. Уландар, бая эле айттык. О этке саманды койдук. Улак жогорудан көтөрүлүп келгенден кийин саманга калгандан алге бакат кошумча болгондорун кала бер, үкөлөр, айналайын үкөлөр. Палван өзү келе жоктогонду жоктоп бемарал ашырып берейли. Узак жууктан мыймандар келген, кошуктары бар, ошолорго бир жалкы уят болот. Кагылашып да маяттан ашырып барып ташап кайта Аллахым берген болсун. Аллахым ниетиңизди кабыл кылган болсун. Ошо биз бир сабапчыбыз. Биз бир дуа берип коебуз. Эми буягы Кудайдан. Аллахым ушу бизге берген уулдардан сизге дагы катар-катар кошоктоп берсин Аллахым. Рысбек эмес. Рыскул деген палбан бар. Таанысыңарбы, каяктан болот? А? Россиядан болот. Ошону чаптырып жүрүп, сонун палбандыгыга ниет кылып, Рыскулдай болсун деп Рыскул койгон. Ар бир адам баласыга ниет кылыш керек. Бирөөдү максат кылып, ошондой болсун деп арыз аваз кылыш керек. Бул ата бабабыздан калган салт. Мана Чыңгызды Сайдаматов Алмаз Каллелинден ошондой палбан жүрөктүү болсун деп оозуга түпүрткөн мен ниет кылып. Дайыма максат кылгыла, балдарыңар палбан болсун, эл журтубуз тынч болсун, саламатта болоюн. Келиңиз анда, урматтууларым. Кудайга шүгүр, бир жакшы сөздү айтты. Рыскулду Алымкул төкмө келатат, Алымкул төкмө келатат. Тосуп алалы деп 6-күн дегенде кайталы деп турган маалда Алымкул төкмө келип калат экен. Ошондо келип аксакалдардын баары менен учурашып, таяк таянып отурган Барпы менен учурашпай коет дейт. Ошондо Барпы атабыз кыргыз үйгө кирип, "Э Алла, мени акын деп санабадыбы, же акын катары карабадыбы? Бул эмне кылганы?" деп Барпы атам таарынып, албактуу кыргызга аябай кабар беришти, өнөрпоздун баарысы ойдон тоодон келишти, карап турган сынчылар калыс болуп көрүштү, калың элдин ичинде казына сөздөн төгүштү, аман эсен жатабы, Алымкул төкмө эл жериң уккандырсың сен дагы, өкмөт кабар бергенин, айылың жакын Таласта, 6 күн болду келбедиң, антсе да аксың Алымкул, аягында келгениң, өчүмдүү болсо өнөрүң, өкмөт жебейт эмгегиң, улуу элем өзүңдөн унутуп салам бер. Урматтуу ушул нукут каршы атат канал сиздер жак кошот. Тынч болсоңор, аман болуңуздар, дагы болсо көз. Тынч болсоңор, аман болуңуздар.